Ассалам алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, алыс жакындан көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздарбы? Кутмандуу күнүңүздөр менен! 20-февраль 2023-жыл, Бишкек шаары, түшкү курс валюталарды көргөзүп беребиз. Туугандар, каналда жаңы болуп жатсаңыздар, бизди колдоп, видеого лайк басып, кызыл подписаться кнопканы басып, коңгуроочону басып койсоңуз жетиштүү. Туугандар, анда кеттик. Достор, партнер: доллар 88, евро 94 сом, рубль 1 сом 17 тыйын. Лидер акча алмаштыруу жайында: доллар 88, евро 94 сом 20 тыйын, рубль 1 сом 17 тыйын. Бул обменкада доллар 88, евро 94 сом, рубль 1 сом 17 тыйын, лира 4 сом 60 тыйын, дирхам 22 сом. Азия Трейд, без комментарий, көрүп алыңыздар. Бай Түшүм банкта доллар 87,32, евро 93 сом 70 тыйын, рубль 1 сом 17 тыйын, казак теңгеси 0,10 тыйын. Инвест: доллар 88, евро 93 сом 60 тыйын, рубль 1 сом 17 тыйын. Инвест. 100дөн деле ашык бересиздер да, эже? Канчага чейин, 500 долларга чейин бересиздерби? 88,20. Жакшы. Туугандар, Эко Исламик банкта доллар 87,20, евро 93 сом 50 тыйын, рубль 1 сом 17 тыйын. Доллар боюнча айтсак, Эко Исламик банкта берип атат, бар болсо беребиз дейт. Өзүбүз алдык 100 доллар, 500 долларга чейин берет экен. Мына могу таксыр менен бала кирип чыкты менин артыман. 10 000 доллар иштеп жүрүшөт, 500 эле доллар сатат экен банктарда. Мына ушундай маалымат. Сайз ЛТД: доллар 88, евро 94 сом 20 тыйын, рубль 1 сом 17 тыйын. Мына, туугандар, жаңы автобустун ичи, ыңгайлуу, шарттары жакшы. Ушундай. Бул автобустун өзгөчөлүгү мындай безопасность курлар бар экен, ремендер. Иштери жакшы. Мына момундай. Бул жака келип, момундай коляска инвалидность, балдарды салып келип, коляскасын ушул жерге койсоңуздар болот экен. Анан коляскалар жок болсо, момундай кылып отуруп алсаңыздар болот экен, туугандар. Бул жерде зарядка сайганга точкалар бар экен. Зарядкаңызды сайып, телефонуңуздарды батарейкасын толтуруп алсаңыздар болот. Мына ушундай жаңы автобус. Бир тууганыбыз комментарий жазган: жаңы автобустар келдиби, каттанууга жүрүп атабы, бир маалымат алып берип койсоң деп. Колдон келишинче маалымат алып бердик, туугандар. Жетиген акча алмаштыруу жайын көрүп алыңыздар. Доллар 88, евро 94 сом, рубль 1 сом 16 тыйын, лира 4 сом 50 тыйын. Ушу менен видеону аяктайбыз, туугандар. Сак саламатта туруңуздар.